Gündün manilüü jaŋılıktar menen tanıştırıp bugün programması studiyada men Timur Vladislav salamatsızdar ba. Algaç çıkarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışıp alıŋızdar. Жогорку кеңеште камакка алынган 20'dan ашуун активист жана саясатчылар тууралуу маселе каралууда. Азаттык медиа сайтынын иши 2 айга токтотулду. Бишкектин 1-май райондук сотунда алдамчылыкка айыпталган жаранга бензин чачып өрттөө аракети болду. Жогорку кеңештин депутаты Нуржигит Кадырбеков Кыргызстандагы соңку кармоолорго байланыштуу пикирин билдирип, бийлик органдарын этияттыкка үндөдү. Кармалган 20'dan ашуун жарандын арасында өлкөнүн мекенчил уул-кыздары бар экени белгилеп, буга чейинки бийликтин тушунда дагы ушундай окуялар болгонун мисал келтирди. Абайлаңыздар, азыр бийликте отургандарга дагы убагында ушундай эле жалаа жабылып, ушундай эле гине коюлган, ошондой болуп калбайт деген кепилдик жок. Бул кайтар дүйнө деди Кадырбеков. Депутат Чыңгыз Айдарбеков бул окуяны Кыргызстанда жарандардын эркиндигинин буулушу катары сыпаттады. Жогорку кеңештин депутаттары 26 октябрда оппозициялык саясатчыларды жана активисттердин жапырт кармалып, камакка алынышына байланыштуу укук коргоо органдарынын маалыматын угуп жатат. Жарандык коомго көрсөтүлгөн чаралар орой болду. Мындай кырдаал тарыхта болгон эмес. Жарандык коом конкреттүү маселелер боюнча ачык акын бийликтин чечимдерине каршылыкты кандай жол менен көрсөтө алат? Көрсөтүлгөн позициялар боюнча тынч чогултуу өткөрбөшү керек экен. Анда жарандарыбызга чолтпагыла, унчукпай отургула, эркин сөз бүттү деп айткыла. Сот чечими жок, сиздер жарандарыбызды камадыңар. Аудиозаписттерге экспертиза керек эле. Жаза процессуалдык кодекс бузулду. Бул биздин мекендештерибиз. Алар мамлекет үчүн күйгөн инсандар. Алар элдин кыздары, уулдары. Эркин коомубуз үчүн, адам укуктары үчүн өз убагында өмүр бою күрөшкөн. Сиздер токтотушуңар керек. Сөздөрдү экспертиза кылыш керек да, кыргыз билесе, ачуусу келгенде же өлтүрүп коем дейт, же мойнуңу жулуп коем дейт. Же бир жериңи жылып алам, же колуңу сындырып коем дейт. Ошо сөз үчүн жоопко тарткан туурабы? Иш баштала элек, амал баштала элек, аракет баштала элек, жөн гана сөз үчүн. Кээ бирлерин мен үнүн уккан жокмун кечеги записьтерденчи. Эле болсун, эгерде чындап бир башаламанды кылабыз, өлкөдө бир стабилдүүлүктү бузабыз десем, мен дагы сиздер тарапта болуп туруп, алардын камалышын талап кылам. Бирок адашып калбаңыздар деген маселе. Анткени зулумдук деген узап кетпейт экен да, кайрылып келип башка тие турган нерсе экен. Урматтуу милиция, бир суроону бере алайымчы. Эмне себеп менен бизде коррупционерлерди, ОПГшниктерлерди кармаганда сыйлап, урматап ушундай кармайт да? А жөнөкөй жарандарга келгенде үйдөн суруп мажбурлап кармайт да? Жооп бересизби? Жооп берем да, Сандалабаевич. Биз ОПГ кармаганда сыйлап, урматтап кармабайбыз. Көрүп атат го эми жарандар интернетке чыгып атпайбы, кандай карап атасыңар? Кечип калат, коррупционерлер кармаганда дагы барып кармап атабыз. Билбейм, сүрөттөр бар, видеолор бар. Айтып чыктыңыз го ушунда, биз коррупционерлер кармаганда эмнеге мынтип кармайсыңар, жөн эле замечание кылып койсоңор болот беле деп. Өлкөнүн маалымат мейкиндигинде Кыргызстандын улуттук кызыкчылыктарына каршы келген жалган материалдарга байланыштуу деген кине менен Азаттык медиа сайтынын иши 2 айга токтотулду. Бул тууралуу маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги кабарлады. Төмөндө Азаттык медиа боюнча аталган министрликтин тараткан маалыматын толугу менен беребиз. Министрлик тарабынан 2022 жылдын 16 сентябрында учурдагы убакыт ресурсунда Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасындагы катуу кармаш Азия аттуу видео материалы жана эфиринде кастык маанайдагы сөздөр колдонулган. Кыргызстан тараптын Тажикстанга кол салуусу деген тариздеги такталбаган маалымат Баткен облусундагы окуяларды чагылдырууда коомдогу кырдаалды курчутуп, жарандардын ортосунда кастыкты, дискриминацияны жана бөлүнүүнү пайда кылган материалдар аныкталган деп айтылат маалыматта. Мындан 2 жумадай мурда Азаттык радиосунун Бишкектеги имаратынын алдында митинг болуп топтолгондор Азаттык радиосун, аны менен катар эле Клоп жана Кактус сайттарынын жабууну талап кылышкан. Кетиңиздер жумуштанчы, мына Азаттыктын журналисттери.
Баткен облысынын ишкерлери 217 миллион 270 миң сом жеңилдетилген насыя алганын финансы министрлиги маалымдады. Маалыматка ылайык, айыл банк аркылуу жалпы 305 арыз канааттандырылган. Баткен облысынын өнүктүрү жана чек ара жаңжалдарынан жабыркагандарды колдоо максатында аймакты жеңилдетилген насыялар менен камсыздоо долбоору бекитилген. Долбоорго ылайык насыялар облустун чек ара аймактарында жашаган адамдарга жана ишканаларга берилет. Айыл чарба, өнөр жай, кайра иштетүү, туризм, транспорт, соода, кызмат көрсөтүү, билим берүү, маалыматтык технологиялар жана башка багыттарды өнүктүрүү жаатындагы бизнес долбоорлор каржыланат. Финансы министрлиги 21 октябрга карата Баткен облусундагы жергиликтүү элди колдоо жана турак жайларды калыбына келтирүү максатында мамлекеттик бюджеттен 100 миллион сом, чек ара аймактарына 110 миллион сом берилгендигин маалымдаган. Мындан тышкары Баткенге жардам берүү максатында ачылган атайын эсептен 84 миллион сом которулганы кабарланган. Баткенди колдоо максатында ачылган атайын эсепке 334 миллион сомдон ашуун акча чогулганы айтылган. Кыргызстан Түркмөнстандан электр энергия жана газ алуу боюнча сүйлөшүп жатканын энергетика министри Таалайбек Ибраев парламентте билдирди. Атка минер өткөн жумада эле Ашхабадка барып макулдашып келгенин айтты. Учурда келишимдин процедуралары жүрүп жатат. Түркмөнстандан 2 миллиард киловатт-саат электр энергиясын алууга макулдашып келдим. Азыркы күндө 300 миллион куб газ алуу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Биз өзүбүздүн бааны сунуштадык, деди Ибраев. Ошондой эле ал биринчи орун басары баасын такташуу үчүн кайра Ашхабадка кеткенин кошумчалады. Бишкектин 1 май райондук сотунда алдамчылыкка айыпталган жаранга бензин чачып өрттөө аракети болду. Окуя 26 октябрда сот отуруму өтүп жатканда болгонун аталган мекеменин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда иште күбө катары өтүп жаткан жаран айыпталуучуну көздөй бензин чачып өрт тутандыргычты аны көздөй ыргыткан. Соттун маалыматына караганда күбө бул күнкү отурумга чакырылган эмес, ал өз каалоосу менен келген. Социалдык түйүндө бул окуядан кийинки ызычуу жазылган тасма тарап айрымдар айыпталуучунун адвокаты жабыркагандыгын жазышууда. Кыргызстанда айыпталуучуга сот залынан бензин чачып өрттөө аракети 2014 жылы дагы катталган. Анда Чайек айылынын жашоочусу Карагечидеги көмүр кенинде каза тапкан Айбек Мамбеталиевдин өлүмүнө шектүү жергиликтүү 3 милиция кызматкеринин соту жүрүп жаткан учурда жабыркаган тарап май чачып өрттөөгө аракет кылган. Андан жабыркаган айыпталуучулардын экөө ооруканага жатып чыккан, чатак учурунда качып кеткен үчүнчү милиционердин сөөгү 3 айдан кийин табылган. Жөө, сиз таккан жоксуз. Ну, өрттөнгөн таккан. Бишкек Ош жолундагы Төө ашуу ашуусунан жүк ташуучу автоунаалардын өтүүсүнө чектөө киргизилди. Транспорт жана байланыш министрлиги маалымдагандай, чектөө бүгүн 26 октябрда саат 11:40 тартып киргизилди. Аба ырайы жакшырганга чейин уланат. Маалыматка ылайык, ашууда кар бурганактап жаап жатат. Транспорт ишканалары жолду кардан тазалоо жана кум шагыл чачуу иштерин жүргүзүп жатканын министрлик маалымдады. Кыргызстанда 17 октябрдан тарта аба ырайы кескин өзгөрүп суук түштү. Кыргыз гидромет өлкөнүн көпчүлүк аймагында жаан-чачын болуп, тоолуу жерлерге кар жаай турганын кабарлаган. 25 октябрдан тартып бир катар облустарда жаан, тоолуу аймактарда кар жаай тургандыгы маалымдалды. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.